арман коштоп, оор чыгып демибиз. Арабыздан таппай калдык эмибиз. Баамдап билбегенге бир кыз өчтү. Ушул өзү чыгармачылыкта иштеп, артист болуп жүрүп дагы кайын журттун колун алганы мени таң калтырды. Коллективинде эң сүймөнчүлүктү, эң жакшы көргөн ушул бир коллега экенин бааладым. Билгенге таңшып турган ырчы өчтү. Сар мерден ааламында санат эле сагынтып жоодураган жылдыз өчтү. Сен эле артында жакшы из калтырыптыр Гүлзат. Мына жылдызда ушуну айтсам болот эле. Эскерүү Гүлзат Батырканова.